Барып, эми андай көп эле болду да. Мен кармалып калган күндөр аз болчу, анткени Акаевдин учурунда баягы башчыбыз болуп Акаев туруп калдык. Акаев деген ордунан араң бир кетсек Сакаев. Эми Бакиев келди балпайып, олтуруп алып талтайып, мыйзамды уруп ойнобойт, арманды кимге айтайык деген сөздөр менен ушундай ырдап атсам, анан мени кармап кетет да. Анан эми андай көп эле болду. Мына Ленин районунда көбүрөөк жаттым. Анан 1-майга да кичине алып барып, мындай аз маз кичине тарбияламыш болушту, бирок болбой эле ырдап, анан ушул кийинки жетекчилерди алып келип, мына ушул немеге жеттик го десек, көрсө, система алмашпайын, баягы эле. Эгер мени койсо деле ошондой боло турганмын, анткени система өзгөрмөйүнчө булар эч качан өзгөрбөйт. Ошол эле Бакиевдин немесине келет экен, ошол эле Акаевдин заманына кете берет экен да. Эч немесе, мына азыр бир үй бүлө жече эле, эми азыр 120 үй бүлө жейт, еще президенттик аппаратты кошкондо. Эми ошону бир эме, ошо илгерки ырларың эле туура эмеспи, ошону ырдап койсоң. Ырымдын аты кайф заман, кайсыл жакшы, кай жаман? Калкым, өзүң талдап көр, эл башында кай заман? Желден акча жасаган жексурларда бай заман, алып сатар арамда күндөй күйгөн май заман, карапайым байкуштан таттуусу жок чай заман. Калкым, өзүң талдап көр, эл башында кай заман? Какшык менен айтканда, баягы эле кайф заман, а кайф заман, а кайф заман, а кайф заман. Калаадан айтсак казалды, Бишкек шаарбы, базарбы? Элестетет баскандан ай көчөсү бүт базарды. Төрт терезең төрт дүкөн, клуб, киноң азайды. Базарда окуйт балдарың, жан дүйнөсү кашайды. Карга кылып барчындысы дулдул кылдың такайды. Көккө кантип көтөрөм жерде жаткан масайды? Минте берсе бул заман чмолорду жасайбы? Бул рынок ыркырама бермек болду сазайды. Ал эми шаар ичин карасак, көңүлдөр чөккөн көп, түндө калып тонолуп, көз жаштарын төккөн көп, дардалактап дайны жок дардес болуп көккөн көп, атасындай адамдын алжырата сөккөн көп, автобус менен базарда чөнтөкчүлөр чөптөн көп, жалгыз жарым кыздардын бакка такап өпкөн көп. Ал эми элет жерин карасак, өлөрүнө карабай өпкөңдү да тепкен көп, кара куурай ушалабай шалаларын чеккен көп, тар заманга чыдабай ууру болуп кеткен көп, бектеринен зектер көп. Айта берсең, айылда бүтпөс дастан кептер көп. Бир коктуну талашып, ага тууган сабашып, иштүүсүнөн ишсиз көп, 30унда картайып тиштүүсүнөн тишсиз көп, саануйсуз айран жок, самопалсыз сайран жок, саяктарды самопал жеңип алган кез экен, чүйлүктөрдү самопал телип алган кез экен, таластыкты көчүккө тебип алган кез экен, Оштун көзүн самопал олуп алган кез экен, губернатор кыргызга болуп алган кез экен, сормосастай жаштарды соруп алган кез экен. Ичкилик менен шаңданган түкүрдүм ушул шартыңа. Качан бир куран окуйбуз? Самопал деген эменин таш чоргонбос тарпына. Кайсыл жакшы, кай жаман? Ай, кайф заман, а кайф заман, а кайф заман, а кайф заман. Калаадан айтсак казалды, Бишкек шаарбы, базарбы? Элестетет баскандан ай көчөсү бүт базарды. Төрт терезең төрт дүкөн, клуб, киноң азайды, балдарды базарда окуйт балдарыңа, жан дүйнөсү кашайды. Эки көздөн каныңды сыгып жаткан замана, эки бутту бир кончко тыгып жаткан замана, милициядан рэкет чыгып жаткан замана, жетим иште чалыңды сен желкелеттиң замана, эбин тапкан сүткорду сен эркелеттиң замана, пенсионер кемпирди мусорканы чачтыртып ол темселеттиң замана. Зал карманас урпагың соодагер болду салпайып, аялым бизнес жасайт деп эркегиң үйдө шалпайып, аң тартып ийип чөнтөгүң аяштар ыйлайт тамтайып, карыларың кайырчы үйдө олтурбай балпайып, четкий бол заман болот деп үйрөнбөстөн кайлаппыз, кара кезек экен деп каргыш баля чайнаппыз, кайран кайра куруубуз келечектин унаасын кырды көстө айдабай, кыкты көстө айдаппыз, маданият дегенден маанай сууп майнапсыз, ыр өздүк көркөмүн кокосун жулуп жайлаппыз. Улуулардын сөзү эле, кыргыз соода кылганда кыямат болот дечү эле, чыга турган көз эле чыгып кеттиң өз элең. Чет элдиктер жылмайса, биз күлө берет окшойбуз, үңүрөйсөң аларың, биз үрө берет окшойбуз, эт менен челдеп өмүрдү сүрө берет окшойбуз, кум жардамга сүйүнүп жүрө берет окшойбуз, карыз сурап билекти түрө берет окшойбуз. Өзүбектин урпагың өзгө жолду басты дейт, өзөгүн сактап өткөндүн өргө карай ашты дейт. Көчөсүнөн шаарлардын көрө албайсың масты дейт. Рэкет менен камкорго кыйын мыкты мыйзам жазды дейт. Завод менен фабрики биздикиндей тонолбой, аз-аздан элең асты дейт. А биз болсок кашайгыр, кайсы жолго барганбыз? Жүн терини сатарда кыргызга кыргыз далдалбыз. Цветной металл дегенди Кытайга сатып чаңганбыз. Бүйрөлүккө чабалбыз, ысырапка балбанбыз. Саладан бармак көрсөтсө, биз күлө берер жалжаңбыз. Машина эмес, мык жасар заводу жок салдамыз. О мафия, биз сени иче турган жармаңбыз. Кайсы бирин айтайын, ушундай бир арманбыз. Кайсыл жакшы, кай жаман? Кайф замана, кайф замана, кайф замана, кайф заман. Эми.